Эки банан аябай бышып баратыптыр да. Анан жолдошум: «Эй, монуң бузулуп атат, муну эмне кыласың, тиги эмне кыласың, давай жогот же, жебе, сен жебейсиң же мен жебейм», — деп эметкенинен эме, брауни жасап салдым. Карагыла, морекке эле эме, фисташка. Азыр мен жебейм, просто эле кесип туруп көрөйүнчү. Буларды кесип туруп, анан эмеге салып коюшум керек да, в разрезе. Сама хочу посмотреть, эмненин ичинен чыкканымды. Смотрите, какая у меня лопатка. Апей. О, так, ничего, ничего, какао эле кошуп койгом бияка или какао менен готовый какао. Мунун ичинде эме бар, орех бар, плюс эме, изюм бар мунун ичинде, анан банан, естественно. Мынтип коюп коеюн, жолдошум жеп алат болуш керек. А буларды болсо кесип кесип туруп, жакшынакай эмеге салып коюшум керек, контейнерлерге. Мына, моунча болду и моунча болду. Азыр муну болсо жолдошум алып барып көрсөтөм, пробасын снимать этчи деп. Такой жакшынакай эле влажный, жакшынакай болуп турат, көрөбүз. Кеттик. Менин телефонум, телефонумду издеп жүрөм, өзүм телефонумду кармап алып. И мен момундай эме келген, Амазон. Азыр көрсөтөм эмне алганымды. Жолдошум айтпай заказ кылгам мен, атпаса болду. Кеттик. Жан? Yes, How are you? Fine. I really I'm your wife. Really? Jan. I didn't know that. Jan, here is that yesterday's cake. Yeah, and I need a cup of coffee. Ah, with this? Yeah. Okay. No, Okay. No, leave it here. You want me to bring it here? Yeah. Кофе алып келип берчи, ошо мен ичем дейт. Мен негизи аябай бычакка жакынмын да. Мына, мынтип кесип алдымбы, дагы жакшы болду. Көчөгүнү дагы кесип алдымбы, шинковать этем. Бүгүн араң эле барып келдим, канады эме. Анан менде, туугандар, момундай эме бар, алоэ вера. Мен силерге реклама кылып аткан жокмун, а возможно, и кылып атам, не ради этой компании, а вообще. Мына, момундай алоэ вера, бул мен менен, ой, канча жылдан бери присутствует. Момундай любой ранага момундай алам, любой кесилген, кан токтоткондон сразу алам. Мына, здесь у меня излишки есть, бияма да сүйкөп коеюн. Зачем много жалгылдатып, понимаете? Вот бул рана заживляющий, бат заживать этет рана, представляете? Мына, мындайды алып туруп эле, все, бияка басабыз, все, анан оокат кылып жүрө беребиз, суу кирбейт. Мына, ушул алоэ вера, туугандар, ушул алоэ вера гель аябай жакшы. Бүт мен иши кылып эч бир эме колдонбойм, бүт проблемаларга, даже бетке прыщик чыгабы, эмне чыгабы, көрдүңөрбү, даже моундай рана, порез дерге аябай сонун, бат эле эме, заживлять этет, рана заживляющий дейт. Мореки вообще бүт могу кожный заболевания лардын баарына жакшы да. Мына, муну да татынакай минтип туруп, мынтип, мынтип, все, вот и хорошо, все болду. Муну менен деле эме, даарат алып жүрө берсе болот. Мына, ребята, то есть я хотела сказать именно могу алоэ вера. Силерге туура көрүнүп атабы, кандай көрүнүп атат, я не знаю. Ушундайды алып коелу, бул балдарга да жакшы. Бир жерге бирдеме чыгып калса, бул даже мореки морщинка ларга жакшы, аябай эме да, увлажняющий, колго эме, грибок торго жакшы, иши кылып бүт нерсеге жакшы. Ушундай алып койгула. How is it? How's the cake? Hmm? How is the cake? Good. Жагыптыр. Жолдошума кофе жасап берем. Кантип жасайм? Оп оңой эле жасайм. Смотрите, эме, суудан эле алам, кадимки эле. Муну жарымынан ылдый эметем, андан кийин сүттү алам. Сүттү алганский делаем и куйганский делаем. Ошондо полный чашка болуп калат, полный. Все. Анан буга деген кардамон салам. Ребята, кардамон — это самое лучшее. Экини салам. Раз. Аябай сонун эме аромат берет, ребята, аромат, аромат. И все. Кайталап барабыз. Микроволновка на 3 минуты. Жолдошум жума намазга кетти. А биз болсо жанакы келген Амазонду ачалы, көрсөтөм эмне алганымды. Жолдошума айтпай эле алдым, анткени ал «Жок, алба» демек да. А бул өтө туура нерсе. Азыр көрсөтөм. Я имею в виду сапаттуулары. Бул жана мондай түйшөлөт го кийимде, ошону кетиришке эме да, прибор. Эмеси менен салып коюптур, лезвиясы менен. Мына, кичинекей эле экен. Шафрон, шафрон бул аябай кымбат баалуу нерсе чайга, анан могу пакистанский тамактарга. 16 доллар. Карагылачы, кичине эле, мына могу, вот ушул эле. И бул жанакы крокус бар го, гүл, ошо почти ошонун эмесинен эмеде тычинкалары ушулар жыйналат. Представляете, бир гүлдөн бир, эки, үч, бир, эки көп болсо. Мына, аябай жакшы цвет те берет. Бул чайга бир экиден колдонулат. Бул пакистанский бир эмелер бар, тамактар, ошого кошуп коем, вообще укмуш болот. Муну көрсөтпөйүн. Golden saffron дейт да, золотой сафрон. Ону действительно, это очень дорого. Бирок Амазондон заказ берип атканда мага чоң эле эме көрүнгөн. Мен ошондой боло берет го. Так, могу что то эстедим эмне заказ кылганымды. Жана эменин ичине, стиралканын ичине эмени эметебиз го, бут кийимди жууп. Мына бияка бир бут кийимди салат, дагы бирөөсү бар. Мына буга дагы бир бут кийимди салат. Анан муну так закрывают, суу бияктан кирет, анан жуют. Вот прям сегодня кроссовки свои постираю. Это очень нужный нерсе, ребята, очень нужный нерсе. Жана мына жолдошум машинеси тышта калып атпайбы, а меники гараждын ичине кирет. Анан азыр ушундай мода чыгып атат. Тик Токту ачсаңар деле көрүп атсаңар керек. Бул Америкада, американский Тик Токту, эме, лобовой стеклосун жаап койгонго. А это что такое? Пакетке салып эле эметпейби? Пакетке дагы салышпапты, прикинь. Амазондон пакетке салып келиш керек болчу муну. Жөн эле салып коюшуптур. Вот тоже мына жолдошум эмесине туура эле келет. Так, мына могуреки, мына стекло эмне эле, тиги эле айнек болот го, ошого жабылат. Мына моореки деген эшиктин ичине кирет, эшик менен жабылып калат. Представляешь, мына моореки кыроо болуп, кышкысын кар түшпөйт, шак шак алып салып и кете берет. Мен өзүмдүн машинамды гаражга киргизип алып, башка машинеси тышка калды да, поэтому мне жалко. Бир жака чыгарды ал, кар тазалап жүрбөсүн деп алганым ушул болду. Все. Мына азыр буга кроссовкини салып, муну да жууп көрөбүз. Кыргызстанга барып келгенден бери жуула элек. Все, экөөнү салдык. Все, теперь помещаем в стиральную машину. Все. Азыр морики кийимдеги түшөлгөн нерсени ала турган приборду текшеребиз. Морики жерлер түшөлүп кеткен, көрдүңөрбү? Түшөл, азыр көрөбүз. Вообще круто, ребята. Ай, биягын тазалайын. Смотрите, аябай түшөлүп кеткен, көрдүңөрбү? Көрүнүп атат, э? Азыр ушуну тазалайбыз. Вау, мына таптаза, карагыла, таптаза. Все кругом, мына кругом таптаза. Ну, хорошая вещь, алыш керек экен. Мына эки насадкасы бар экен. Эки бычагы бар экен мындай. Анан жолдошумдун шымдарын, свитерлерин эметейин. Мне кажется, очень хорошая вещь, ребята, алыш керек экен. Смотрите, никогда у меня такого не было. Мына пластилинге окшогон неме эле болчу илгери.